жол коопсуздугу көйрөңдүктү кечирбейт. 2019-жылдын 13-январында Instagram социалдык интернет түйүнүндө Ош шаарынын Рыспай Абдыкадыров көчөсүнөн чыгыштан батышты көздөй Toyota Camry үлгүсүндөгү автомашина жогорку ылдамдыкта артка карай бара жаткандыгы жарык көргөн. Бүгүн бул кооптуу абал түзгөн унаа жана анын айдоочусу кармалып, тиешелүү жазана салынды. Автоуна Ош шаарынын 2000-жылы туулган тургуну Мурат Алиев Марселге таандык болгон. Маалым болгондой, бул күнү айдоочу өз унаасы менен үйлөнүү тойдун кортежинин катарында болуп, жолдо жүрүүнүн эрежелерин одоно түрдө бузган жана авариялык кооптуу абал жараткан. Унааны кармаган учурда анын арткы номерлери жок болгон. Айдоочуга административдик кодекстин 121 беренесинин транспорт каражатын каттоо, номердик белгини жайгаштыруу тартибин бузуу талабына ылайык 1000 сом, ал эми 125 беренесинин авто бейбаштык талабына ылайык 1000 сом жазана салынды. Айдоочу коомчулуктан кечирим сурады деп маалымдады Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы. Бүгүн күндө бейбаштык кылып койгонубуз үчүн кечирим сурайбыз. Кайлер протокол толтурду, экинчи кайталмайт, кечирип коюңуздар. Көпкөндүктөн чыккан көрүнүшпү же көйрөңдүкпү? 2019-жылдын 11-январында интернет булактарында жаш жигиттердин шаңдуу тобунун арасынан бирөөсү белгисиз үлгүдөгү тапанчадан асманга ок чыгарып жаткан кыскача видео тасма жарык көргөн. Автор тарабынан окуя кайсы жерде болгондугу тууралуу маалымат берилген эмес. Тасманы көрүп анализ жүргүзгөн соң Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери окуя Ош шаарындагы Изюм ресторанынан алыс эмес жерде Лелин көчөсүндө орун алган белгилүү болгон. Алынган маалымат башкармалыктын маалымат электрондук журналына катталып, Кыргыз Республикасынын жоруктар кодексинин 121 беренесинде көрсөтүлгөн жоруктун курамы аныкталган. Жүргүзүлгөн иликтөө, издөө иш-чараларынын натыйжасында бул топтогу балдардын бардыгынын өздүгү аныкталып, айрымдары окуяны тактоо үчүн Ош шаардык ички иштер башкармалыгына алынып келинди. Маалым болгондой, ушул жылдын 10-январ күнү Ош шаарынын 98-жылы туулган ГН аттуу тургунун туулган күнүн аталган ресторанда белгилеп чыгышып, жол боюнда турганда туулган күндүн ээсинин тең туш досу СУ азырынча белгисиз үлгүдөгү куралдан асманга бир нече жолу ок чыгарган. Сурамжылоо иштеринин жүрүшүндө ок атуудан жабыр тарткандар болгон эмес. Бүгүнкү күндө бул факты боюнча Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматтары ыкчам иликтөө, тергөө амалдарын жүргүзүүдө. Текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча кошумча маалымат беребиз деп белгилешти Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы. Woo!